Бисмиллахи рахмани рахим. Туугандар, ассалому алейкум, урматтуу биздин көрүүчүлөр, жылкы сүйүүчүлөр. Биз Красный Маяктабыз азыр. Азыр закада жаңы ат, жерде кашка ушундай бир туяктары калың туяк ат сатууга чыгыптыр. Закадан маалыматты кенен кылып алалы сиздерге. Жакшы ат издегендер ушул жерде кашканы көрүп баа берсеңиздер болот экен. Туугандар, азыр мүнөздөмөнү кандай айтат, азыр закадан сурайбыз. Алдыда толук маалымат айтылат, туугандар. Мурунку чыгарылышта Алайдан келген ат деген, Шоколад деген бир ат чыккан, аны дагы бир сурап өтөлү. Зака, ассалому алейкум. Кандай, жакшысыңбы, зака? Ден соолуктар? Иштериң болуп атабы, зака? Аттардын жакшысын чыгарып атасың, кудай кааласа. Өткөндө Шоколад деген чыгардың эле, Алайдан келген деп. Алайдан келген ат саттым, ака. Саттың, ээсин тапты ал дагы. Бул каяктан келген ат болуп калды ошондо? Ака, бул өзү мына Мырзарык айылынан келди. Мырзарыктан келди ат. Таза кыргыз жылкыдан окшойт. Таза кыргыз жылкы, ака. Карабайыр, а? Мындай мингенгечи, ака, бала чакага караганга өтө жоош экен. Анан мингенден кийин өзгөрүлөт экен да бул атчы. Өтө. Мингенге чейин жөнөкөй эле ат. Жөнөкөй эле ат, ака. Жөнөкөй ат. Карасаңыз, тургандан минип туруп айдагандан кийин өтө башкача ат болуп калат экен да. Кандай жагын өзгөрөт? Эми, ака, мындай кыймыл аракети бар го. Тез экен да. Тез бекен? Мындай болбосо керек дедим эле да. Эмеси жакшы экен өтө. Зардасычы. Зарда 1000. 1000, ака. Мына карасаңыз. Мына кара. Дагы бир ошентчи. А, болду. Разгон. Ама разгон күчтүү экен, азак, а? Мына караңызчы. Мына. Өтө чалик экен да бул. Буксование болуп атат го. Чалик экен, ака. Өтө эле. Чалик? Ол эмнени түшүнүп чалик? Мындай. Ошо буксование күчтүү экен, а, немеси? Разгонучу ордунан. Охо хо хо хо. Мына жаныбар. Ат ушундай болсо, азак, а? Ой, еркек, жакшы ат экен да, өтө. Минип туруп жактыбы? Ака, үстү, мүчөсү, төрт мүчөлүү ат, ака. Эмеси жакшы экен. Үстү толук, ака. Жоон жолчулук экен да. Арыктак экен аз бирок. А? Аз-маз арыгыраак. Арыгыраак, ака. Багууга киргизип койсоң, а? Дыйкан адамдын аты, ака. Дыйкандан келдиби? Ооба. Улакка ана путтарын көрсөтөң, ака. Тантый калбай калды. Тантып албай калыптыр, э. Мына караңыздар. Жаңы такалатып коюпсуң, а? Жаңы такалаттым, ака. Така кандай экен? Така, ака, көрсөтөйүнбү? Мына, ака. Жаңы мына. 3-4 күн болду. Кличка эмне деп койдуңуз, ака? Кличка, ака. Жакшы бир ат коеюн дедим да, ака. Бугачы. Бир айтылып жүрсүн депчи. Айтылып жүрсүн деппи? Ооба. Сака, өзөңгү теппей чыгып кеттиң го. Жөн турам. Эмне деп коюп койдук ошондо? Ака, бунун немесин? Золотой деп коюп коеюн. Золотой. Золотой. Октой кеткен Золотой. Эми Золотойдун жашы канча болду? Жаш 4 асы, ака. 4 асы. Күч могу. 7 жаш. Жа күчкө ушунчалык толгон убак экен да. Мына тиштеринде каралары деле көрүнүп турат, достор. Үстүнүн толуулугун айтсаңыз, ака. Тайс. Өтө толук, ака. Кана, бир үстүн тартчы. Мына, ака. Жаныбар. Салкам 1 метрлүү бар экен, ака. Ама ат жакшы экен, э. Буроолору кандай? Өтө эле. Сонун, э. Жакшы, жакшы. Таза туяк, азака. Ака, туягы таза. Таптаза. Шишик пишик деген жок. Жок. Аттын зардасына там бериш керек экен. Мына зака. Болду, болду, зака, болду. Ака, мына. Ысыкта кыйнабай эле коелу. Кыйнабай эле турайлы. Эми баасын айтпайсыңбы? Ака, 3,5 миң. 3,5 миң доллар, а? Арзан. Акыркы аттарың өтө жакшы баада чыгып атат, зака. Оо, ака, эми. Арзаныраак келсе арзаныраак коебуз да, ака. Кымбатыраак келсе кымбатыраак коебуз. Кыскасы, эл алса ыраазы боло турган ат, а, кудай кааласа. Мына арка жагын бир көрүп коелу. Кана. Өтө арка жактарынан сөз жок, ака. Золотой. Аттын күчтүүсү Закадан чыкты. Номерди коюп койдум. Мындай атка жетиш керек, Зака. Ичке. Любой палванды улакчы кылат ака. Жаман Качты. качыттуу экен. Катты кат ака. Кылык жорук жок. Жок. Ушундай бастырчы. Баскандарын көрөлү да, чыга биз. Жыйынтыктайбыз анда, Зака. Ооба, ака. Соодаңа береке болсун. Рахмат, ака. Ийгилик. Айда.